Берген суроолорго алгачкылардан болуп туура жооп берип, ар кандай белектерге ээ болуңуздар. Бүгүнкү күндүн демөөрчүлөрү Кирилл борборунан белгичилик чакыруу сертификатын тапшырмакчымын. Андан тышкары кыргыз шоколадынан жана ошондой эле Ратана кондитердик фабрикасынан таттуу шоколадтар болгон болсо, Айхан чайдан дагы жана Сүтаж компаниясынан сыр азыктары, андан тышкары Тибон, Атаман. Мына ушундай көптөгөн компаниялардын бизге келген белектери бар. Андыктан чамдаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Эгерде менин суроомо туура жооп берсеңиздер, анда ушул сиздер көрүп турган ар бир белектен бирден салып берем. Бирөөнү эле берип коет деп ойлобоңуздар. Андыктан белектер абдан көп болот. Бүгүн бизден таптакыр алыстаңыздар. Алгачкы суроону жаңыртууга дагы кезеп жетип келип калды. Кыргыз ошол эле кыргыз эмес, мен бул жерде монголдор жөнүндө суроону алгачкы ирет жаңыртайын деп жатам. Монголдордун ханы болгон Чыңгыз хан өзүнүн жоокерлери согушуп жаткан учурда артка чегинбеш үчүн, артты көздөй качпаш үчүн кандайдыр бир ыкма колдонгон экен. Жөнөкөй эле ыкма, албетте ошол кандай болгон ыкма, мына ушул ушундай суроо кызыктуу, албетте табасыздар деген ойдомун. Эгер деле ушул суроону биринчи угарман тапкан болсо, анда дал ошол көрөрманыбызга биз Кирилл борборунан бергичилик чакыруу баракчасын ыйгарам. Бергичилик чакыруу баракчасын утуп алгандан кийин ал жерге барып ифтарлыкка ооз ачып келүүгө мүмкүнчүлүгүңүз жаралат. Ошондой эле бир нече адамдар менен, бир нече болгондо 10 адам чогулуп алып барасыздар. Ошол 10 адам, дээрлик 10 адам болуп утуп жетип калды. Буга чейин дагы барып келишти биз билгендей. Мына ушундай урматтуу телекөрүүчүлөр, андыктан менин биринчи суроомо жооп берүүгө аракет кылыңыздар. Чыңгыз хан өзүнүн жоокерлери согуш учурунда артка чегинбеш үчүн жөнөкөй бир ыкманы колдонгон экен. Жөнөкөй бир ыкманы колдонгон экен, ал кандай болгон ыкма болушу мүмкүн? Мына ушундай кызыктуу суроо. Чамдаңыздар, экранда жазылып турган телефондорго чалып байланышка чыгыңыздар, дагы алгачкы жеңүүчү болуп табылыңыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушундай менин жанымда турган өтө көптөгөн белектерге ээ болуп калышыңыз толук эле мүмкүн. Демек бизде алгачкы телекөрөрманыбыз бар экен. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жооңузду угуп жатасыз. Биринчи суроого жооп берейин дедим эле. Чыңгыз хан артка өзүнүн аскерлери качпаш үчүн даракка кесилген даракты коюп туруп, качкан аскерлерине ошол арт жагы менен жабкып туруп терин сындырып салчу да. Тилекке каршы турабыз. Ошондо аскерлер коркуп артка качпай алдын көздөй эме болчу. Жок, тилекке каршы туура эмес. Дагы бир жолу мүмкүнчүлүгүңүз бар сизде. Балким ушул оюңузду толуктап башкача кылып айтып көрөсүз. Эгерде таппаган болсоңуз, анда кайгырбаңыз, себеби дагы чалып байланышка чыгып утуп алууга толук бирдей мүмкүнчүлүгүңүз бар. Албетте бир аз ойлонуп көрөсүз деген ойдомун. Андан тышкары экинчи суроомду дагы жаңыртып коеюн, себеби экинчи суроом пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга байланыштуу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадистеринин биринде айткан экен: Сулайман алейхиссалам эң акыркы болуп бейишке кирет деп айткан. Ошо эсиңиздерде болсо, эмне үчүн Сулайман алейхиссалам жөнүндө баардыгыбыз эле окуган болушубуз керек? Мына ушундай кезинде пайгамбар болгон Сулайман алейхиссалам шунчалык атактуу болгон, эми анын атагын бүгүнкү күндө биз балким сөз менен жеткирип бере албайбыз толук эле мүмкүн. Мына ушундай эмне үчүн ошол Сулайман алейхиссалам бейишке эң акыркы болуп кирет деп айткан? Бизде дагы бир жолку байланыш бар экен, кабыл алабыз. Алло, ассалам алейкум. Алейкум ассалам, биз сизди угуп жатабыз. Биринчи суроого жооп берейин дедим элем. Артка чегинбеш үчүн жаа менен атчу артка качпаш үчүн жаа менен өлтүрчү да. Жок, Чыңгыз хан өзүнүн аскерлери артка чегинбеш үчүн башка душмандар күчтүү болуп баратса, өзүнүн аскерлери чегинбеш үчүн бир амал ойлоп тапкан экен. Ошо амалын айтып атпаймынбы? Артка чегинбеш үчүн арттан жаа менен атчу, эгерде артка качса. Жок, тилекке каршы бул жообуңуз туура эмес. Дагы бир жолу аракет кылып көрөбүз. Мына ушундай, менин оюмча бул жеңил эле суроо болуш керек. Бирок ошол Чыңгыз хан жөнүндө жакшылап окуп билип көрө турган болсок, анда анын айла амалдары өтө эле көп. Себеби ал согуштун тактикаларын укмуштуудай билген, бир нече мамлекеттерди басып алган. Шунчалык Монгол империясы ал кезде дүркүрөп өнүгүп турган кези болчу.
Керек болсо, биздин аймакка чейин Кыргызстанга дагы жетип келген. Дагы бир жолку теле көрүүчүбүз бар экен. Ассалому алейкум, кабыл алабыз. Алейкум ассалам. Жообуңуз даяр болсо, угуп жатабыз. Мен экинчи суроого жооп берейин дедим эле. Ошол сонун тагында рең бай болгон үчүн жеишкеадам болуп келет деп айтылган. Мен сизге ушул сөздөрдү айтып туруп суроо бердим. Эмне үчүн эң акыркы бол бейишке кирет деп? Эң бай адам болгон үчүн сурак көп болот деп. Чын эле сурак көп болушу мүмкүнбү? Үммөттөргө аз болуп анан пайгамбарга көп болуп калабы сурак? Анткени дүйнөнүн баардык падышачылыгы берилген деп айтылган. Атыңыз ким? Сумайя. Албетте биз сизди куттуктайбыз. Алгачкы жеңүүчү болуп табылдыңыз жана Грил борборунан бергичилик чакыруу сертификатын утуп алдыңыз. Биз сизди куттуктайбыз. Албетте чындыгында ошол Сулайман алейхиссалам дүйнө жүзүн башкарган, ага жиндер дагы баш ийген деп айтылат. Ошол эле куштардан дагы аскери болгон экен, жиндерден дагы аскери болгон экен, жада калса баардык жандыктар ага баш ийген экен. Мына ушундай Сулайман алейхиссалам чындыгында эле тиги дүйнөгө барган учурубузда баардыгынан акыркы болуп бейишке кирет экен. Себеби сурак ушунчалык көпкө созулгандыктан. Кийинки суроону дагы жаңыртам. Америкада кыш келер менен киши өлтүрүү кылмышы аябагандай көбөйөт экен Америкада. Эмне үчүн кыш келгенде киши өлтүрүү кылмышы көп катталышы мүмкүн? Дагы бир жолку байланыш бар экен, кабыл алабыз. Салам алейкум. Саламатчылык, сизди угуп жатабыз. Эме эле телефонду жооп берем деп эле манткен ал бузок кийим бар го, ошонун аркасы ачык кылып койгон эле жылап аткымын. Анан сурагы ошол, аркасын ачык кылып койсо эмне болушу? Ал анткени аркы жанталганда аркасын ок көдөт да, ошон үчүн жылап аткы кылып койгон. Ушуну жасап турган атайын аскерлерге кийимдерин. Атыңыз ким? Албетте мен атын сураган деле, демек жеңүүчү болгондоруңуздар биле берсеңиздер болот. Албетте биз да сизди куттуктайбыз, себеби экинчи жолку жеңүүчү болуп табылдыңыз. Биз сизге ушул менен жанында турган белектерден ар биринен бирден берүүгө даярмын. Эфирден тышкары байланышка чыгып тактап алсаңыз болот. Урматтуу теле көрүүчү, биз сизди куттуктайбыз жогорудагы эки жеңүүчүбүздү. Ал эми мен азыр болсо үчүнчү суроом азыр күчүндө турат. Үчүнчү суроом: Америкада кыш мезгили келери менен киши өлтүрүү кылмышы ушунчалык өнүгө баштайт экен. Эмне үчүн дал ушул кыш мезгилинде өнүгүшү мүмкүн? Эмне үчүн жазында эмес, жайында эмес, күзүндө эмес болгон ушул кыш келгенде эле киши өлтүрүү кылмышы көбөйүп кетиши мүмкүн Америкада? Анын бир себеби бар экен. Албетте ага күч органдары дагы кандайдыр бир деңгээлде чара колдонгону менен, бирок алдары жетпей келет экен. Бүгүнкү күндө мына ушундай кыш мезгилин өзгөчө өзүнүн кереметтери бар дегенибиз менен терс жактары дагы жок эмес экен. Албетте Кыргызстанда болбосо дагы ошол Америка жөнүндө сөз болуп жатат. Америка Кошмо Штаттарында бир нече штатында экен, бир эле эмес, кыш мезгилинде киши өлтүрүү кылмышы ушунчалык өнүгөт экен. Эмне үчүн? Мына ушундай кызыктуу суроо. Урматтуу теле көрүүчүлөр, эгерде экранда жазылып турган номерлерге чалып туура жоопту тапкан болсоңуз, бүгүнкү күндөгү үчүнчү жеңүүчү болуп калышыңыз толук эле мүмкүн. Демек бизде дагы бир жолку байланышы бар. Салам алейкум. Алейкум салам. Жообуңуз даяр болсо, сизди угуп жатабыз. Ооба, даяр. Мен ойлоп атам, кыш мезгили келгенде элдер үшүгөндөн арак ичишет, ошончунан кылмыш көбөйөт. Жок, демек арак ичип алса адам жылып калат экен да, сиздин оюңуз? Жок, тилекке каршы бул оюңуз туура эмес. Дагы бир жолу аракет кылып көрүңүз. Эгер жообуңуз жок болсо анда кайгырбаңыз, себеби жообуңузду тактап алып туруп кайрадан чалганга мүмкүнчүлүгүңүз бар. Урматтуу теле көрүүчүлөр, суроомду дагы бир жолу кайталап өтөйүн. Америкада кыш келер менен киши өлтүрүү кылмышы ушунчалык көбөйүп кетет экен. Эмне үчүн кыш мезгили келгенде кишилерди өлтүрүү кылмышы ушунчалык көбөйөт? Мына ушундай кызыктуу суроо. Балким жеке эле Америкада эмес, башка Европа өлкөлөрүндө же болбосо дүйнө жүзүндө деле ушунчалык өнүгүп кетиши мүмкүн. Дагы бир жолу кабыл алабыз. Чалуу бар экен. Ассаламу алейкум, биз сизди угуп жатабыз. Ассаламу алейкум.
Алейкум ассалам, чоңуңуз даяр болсо, угуп жатабыз. Мен оюм боюнча ошо кыштында деген түн узун болот, элдердин көбү бекерчи болот, ошондуктан деп ойлоп жок, тилекке каршы бул жооңуз дагы туура эмес, андыктан жооңузду тактап алып кайрадан байланышка чыгабыз деген ойдомун. Мен кийинки суроону дагы жаңыртып кое берейин. Алгачкы суроом дал ушул суроом азырынча күчүндө турат, бирок кийинки суроону дагы сиздерге жардам иретинде бере берейин, тандоо иретинде. Мына ушундай: кайсы бир куш 100 жылга чейин жашайт экен? 100 жыл жашайт экен кайсы бир куш? Адамдар аны пайдасыз деп билет, а бирок чындыгында ал куш адамга ушунчалык пайда келтирген экен. Ал кандай пайда экенин балким биз элестетип деле бир акылыбызга туйдура албашыбыз толук эле мүмкүн экен. Ошол эмне болгон куш? Ошол куш бардыгыбыз ойлойт экенбиз, ушул пайдасыз куш деп, бирок чындыгында пайдалуу экен. Мына ушундай суроо, демек биз дагы бир жолку чалууна кабыл алабыз. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, сизди учурабыз. Мен ойлоп жатам, Америка Кошмо Штатында кылмыш көбөйгөндүн себеби видео көзөмөлдөөчү куралдары суук түшкөндө бузулат. Жок, тилекке каршы бул оюңуз дагы туура эмес, сизде дагы бир жолу мүмкүнчүлүк бар. Мына ушундай, ушундай экинчи суроом жана менин үчүнчү, төртүнчү суроолорум азырынча күчүндө турат. Кайсы бир куш 100 жыл жашайт экен? Ошол куш бардык адамдар ойлойт экен, ал ушунчалык пайдасы жок деп. Жада калса жек көргөн учурларыбыз дагы болот экен ошол кушту. Бирок ал кезинде адамга ушунчалык жардам кылган экен, ушунчалык жардам кылган экен, адамдар ошол жардамын балким акылына сыйдыра албайт болушу мүмкүн. Мына ушундай кызыктуу суроо. Албетте бул куш жардам иретинде айта турган болсом, бул куш Кыргызстанда деле бар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Кыргызстанда деле бар, андыктан оңой эле болуш керек. Кабыл алабыз дагы бир жолку чалууну. Бул кузгун кушу болот, пайдалуу. Кандай куш дейсиз? Экинчи кузгун. Жок, тилекке каршы туура эмес. Мүмкүнчүлүгүңүз бар сизде дагы? Дагы бир жолу аракет кылып көрүңүз, урматтуу телекөрүүчү. Ушундай, биздин өзүбүзгө чектелген убактыбыз дагы жакындап баратат, андыктан чамдасаңыздар жакшы болмок, урматтуу телекөрүүчүлөр. Мына ушундай биздин бир кишилик грил борборуна чакыруу билетин утуп алган телекөрүүчүбүздү, андан тышкары белектерге болгон дагы телекөрүүчүлөрүбүздү куттуктайбыз. Ошондой эле грил борборуна, кыргыз шоколадына, Айхан чай компаниясына, Сүтаж сыр азыктары компаниясына, Ротана кондитердик фабрикасына, Тибон полуфабрикатына, андан тышкары Атаман полуфабрикаттарына, мына ушундай көптөгөн компаниялар бизге белектерин берип, сиздер үчүн даярдап койгон, албетте баардыгына ыраазычылыгыбызды билдиребиз, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн дал ушул эфирди өткөрүп жиберген болсоңуз, же болбосо табалбай калган болсоңуз, анда эртең ушул учурда күтүңүздөр, өткөрүп жибербеңиздер, урматтуу телекөрүүчүлөр. Кызматыңыздарда мен Марс Моитов болдум. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча, сак саламатта туруңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Легендарные иранские и турецкие ковры. Цены просто удивят.